Сырот көпүрөсү бар, Сырот көпүрөсү бар, туугандар. Көпүрөдөн өтөт, дозоктун үстүнө коюп койгон Сырот көпүрөсү. Ошодон өткөнгө чейин эч ким эч кимди эстебейт дейт пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам. Айша энебизге айтып атат, Айша энебиз ыйлап атат. Эмне үчүн ыйлап атасың десе, айтып атат: үй бүлө, бала чакаңызды эртең кыямат күнү эстейсизби деп атат. Пайгамбарыбыз айтып атат: эстебеймин, мен эмес, бирөө дагы эстебейт. Ал күнү нафси, нафси, пайгамбарлар өзүм, жаным, жаным деп калат экен. Үй бүлөсү каякта? Пайгамбарлар өзүмдүн жаным деп калат экен. Сиз, биз ата эне, бала чаканы эстеген аякта турсун, туугандар. Аллахумма саллим, саллим деп калат экен. Я Аллах, тынч өткөр, ушул көпүрөдөн тынч өткөр, Сырот көпүрөсүнөн тынч өткөр деп калат экен, туугандар. Мынандай күндөр алдыда бар. Мен азыр айтсам, силерге жомок эмес, бул жомок эмес. Биз азыр эненин ичинде кезинде, азыр аялыңыздар бар, боюнда болсо, ошондой балага бир нерсени айтсаңыз: ушу дүйнө ушундай бар, бул жерде желмогуздар бар, бул жерде ушундай жегичтер бар, жуткучтар бар деп айтсаңыз, күн деген бар, ай деген бар, аябай чоң десеңиз, ишенеби бала? Эненин карынындагы, ичиндеги бала бул дүйнөгө чыкпастан туруп эч нерсени көрбөгөндөй, ишенбегендей, биз да бул дүйнөдөн кетпей, бул дүйнөнүн ичинде жүрүп, акыреттин ичи кандай экенин ушундай болуп атат да, туугандар. Муну пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтып койду мунун баардыгын.